Мен Садыр Жапаров менен Ташиевке байрылып өтмөкчүмүн. Силер эркек болсоңор, эркек болсоңор. Аялдарды чыгарып койгула. Энелерди сыйлап алган силер эмнесиңер? Энелерден төрөлбөй силер каяктан төрөлдүңөр деп. Энелерге эмне үчүн мынча коркутуп көрбөдөсүңөр силер? Э, жок дегенде аялдарды чыгарып койгула. Болбосо, болбосо. Ташиев экөөңөр Юбка кийип алгылар. Юбка кийип тоо басып жүргүлөр. Эркек болсоңор аялдарды дагы бир жолу айталып кетем. Чыгарып койгулар. Ар бири эме кыйналып атат силерди. Э, баса албай калды аялдар. Эркек болсоңор аялдарды чыгарып койгулар. Дагы бир жолу айталып кетем. Шарт кандай түрмөдө кармоо? Шарттарды биз канчалык